Gaz başta dayan kanday. Gaz balonu var mı? Yok şu an benzin olsun. Aaa. Özleri cakşılar. Ne duvar şunu şöyle şimdi. Gaz maçlık. Ош Бишкек жолунда газ ташуучу унаа күйүп кетти. Карабалтай капчыгайында газ ташуучу унаа күйүп кетти. Жол кырсыгы 23-июнда Бишкек Ош жолунун 95-чи чакырымында болгон. Окуяга ырчы Темир Назаров күбө болуп, кырсык болгон жердеги видео менен Instagram баракчасында бөлүштү. Түбө Ош ашуусунан түшүп келе жатып, газ ташуучу Honda менен кагылышып, андан кийин күйүп кеткен. Булак Назар News кери. Мына достор. Каравалтанын немесинде газ ташуучу унаа күйүп кеткен. Курдайын. Курдай сакласын. Ичиндегилер түрүүдө уктук.